Ассалому алейкум, достор! Октябрьскийдин үстүндө жүрөбүз дагы улакта. Бул жерде Октябрьскийден мына ушул сарат сатылат экен. Чамасы оң көзү көр окшойт. Анда эмесе мен ат ээсинен маалыматын алып берейин. Ат ээси менин жанымда. Ушу алыс кетпей эле айлана бер. Кел, иним, атты тааныштырайлы. Жашы кандай, теги, улагы, үйрү? Ассалому алейкум. Ат жазга 8 асы. Ат теги карабайбы. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкыда. Ооба, ошо Архангел тараптан. Тоонун аты экен да. Ооба. Улагы, үйрү кандай? Бар, үйүрү бар. 2 жылдан бери үйүргө коюп, кулун алып атам. Үйүр анда анык жооп экен, э? Ооба. Улагы дагы жооппу? Ооба, улагы деле жооп. Аттын бою канча, иним? Бою бир 55тин үстү го дейм, ошо бир 60. 60ка чамалуу, 55тин үстү. Ооба. Буту, колу, ден соолук жакшыбы? Ден соолугу таза. Ошо бир көзү, айтып коеюн, ошо мурдагы жылы үйүрдө эме болуп калды. Аттар менен чабышып. Ооба. Көр болду. Ооба. Бирок кареги бар, бирок көрбөй атат да, ошо булар болгон экен да. Бирок бир көзү менен эле чуркап, үйүр кайтарып жүрөбү? Ооба, өзүм мешать деле этпейт мунун эме болгонуна. Жакшы экен. Калган буту, колу, ден соолук жакшыбы? Ооба, жакшы. Жакшы экен. Анда эмесе мен жакындан тартып өтөйүн. Мына ушул берки көз экен, бирок бир караганда билинбейт экен. Тиштерин оозун ачып атса, көрүп алсаңыздар болот. Мынакей, так, ачып көрсөтүп коелу. Жөн тур, жөн. Көрүндүбү төштөрү? Нары көздү пакырын бассам, чаткактарын тарталы, толугураак маалымат кылып коелу. Жакшы экен. Оңго, солго кайрып да көрсөтүп койсоң болот. Аттын баасын айт, иним. Аттын баасы жакын 300 деп атам. Жакын 300. Ооба, ками болот. Үйүр, улагына жооп. Ооба. Жакшы экен. Телефон номерди айтайлы. 0552 70 70 23. WhatsApp номер 0778 94 04 51. Ат каерде болот? Ат Октябрьскийде. Болду. Мынакей, достор, ат издегендер болсо, мына көрсөңүздөр болот экен. Улакка чуркап жүргөн ат, үйүргө да коюлуп жүргөн, өз тегин да айтты. Архангелдин, мына жоон күнгөйдүн, өзүбүздүн эле кыргыз жылкыларынан экен. Кимге жакса, кабарлашып көрүп алса болот. Кубаныч, Кубаныч, Кубаныч жүдө. Мына сара көтөрүлдү, сал түгөл. Эме, көк аттын жүрөбү, өзүнүн атын менен атабы? Ооба. Мына бир айтат. Палбан, палбан. Ой, сен ушул жаман тополоң кылып атасың андан бери. Бекем бол. Аракет кылың, ооба, бекем болуң, аракет кылың. Ылдый да бирок. Камчы түшүп калды, камчы. Э, камчыны эмне кыласың, айда? Бергиле, аксакалдар.